Биз бүгүн хайкинг кылганы чыктык. 4 майл туда, 4 майл обратно, 8 майлдык жол тандап. Ошого вакыт бар, базып. Сиздерди кызыктырган суроолорго жооп берип жана айлананы көрсөтүп. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. А то Инстаграмга такыр эле вакыт жетпей жатат. Бош вакытта эс алгын келет экен. Дайректе болсо каттар 100-ден ашып кетти. Буйруса жумуштан жакында каникулга чыгабыз. Ошондо Инстаграмдагы бүт каттарга жооп берем. Таарынбай туруңуздар. Таң атып жатат. Эрте менен 6-да турганбыз. Бүгүн кандай темада сүйлөшөлү жазгыла? Ошол тема жөнүндө маек курсак болот. Кайсы тема кызык? Буйруса, YouTube-тан прямой эфир даярдап жатам. Финансовая грамотность боюнча. Ошону жакшы планировать этип алсам, буйруса, жакшы убакытты тандап алсам, YouTube-тан прямой эфир кылабыз. Мындай дөңдөн чыгып баратабыз. Эки бала менен ошондой 15 километрдик жолдорду жөн эле басып өтөбүз. Эки балам тең негизи өзү жакшы басат. Акырын ушулардын темпинде базып көптөгөн жерлерди көрүп койдук. Максатты кантип туура коебуз? Ушул боюнча кылалычы сураныч дейт. Жакшы тема экен. Окей. Айма. Америка кооз экен дейт ооба. Бул Гавайи аралы. Байден бул жылы Кыргызстандын жарандары үчүн грин карталарды берүүгө уруксат берет бекен дейт. Үмүттөнүп жатабыз. Грин карта боюнча кыска жооп берип коеюн. Байдендин планында негизи бар болчу. Буйруса, январдан баштап ал президент катары иштеп баштайт. Жакшы өзгөрүүлөр болот деген үмүттөбүз. Особенно мигранттар үчүн. Ошого күтүп туруңуздар. Жаңылыктар жакшы жагынан чыгып калат деген үмүттөбүз. Политикага вообще аралашкым келбейт. Сүйлөгүм да келбейт, окубайм, көрбөйм жаңылыктарды. Политикадан аябай алысмын да. Ошого мындай так детально политический суроолорго жооп бере албайм. Максат коюуда биринчи адам ойлонуш керек, китеп окуш керек, жакшы позитивный ресурстарды колдонуш керек. Анан ошондо адамга ой келип баштайт. Эгерде адам өзүнүн аң сезиминен, өзүнүн кругозорунан ары чыкпаса, изденбесе, жаңы нерсени үйрөнгүсү келбесе, ал даже туура да максат кое албайт да. Туура ойлоно албайт. Мындай мечтать эте албайт, потому что башка жашоону көрбөгөн, башка нерсени билбейт. Ошол сыяктуу эле, күндү карап баргыла. Ошол сыяктуу эле адам издениш керек. Анан элестетиш керек, кыялданыш керек, кандай жашоодо жашагысы келет. Анан ошо жашоого жетиш үчүн адам эмне кылыш керек? Мен эмне кылышым керек? Азыр колумдан эмне келет? Ошо мен өзүм койгон кыялыма жетиш үчүн. Анан сизде бир идея пайда болот. Башка элдерди издеп көрүңүз, карап көрүңүз, китептерди окуп көрүңүз. Ошол адамдар ошо максаттарына өздөрүн кантип жеткен, кандай кыйынчылыктар менен жеткен. Идея пайда болгондон кийин аны жазыш керек. Жазуу түрүндө бир баракка тетрадь ачып алып жазыңыз. Мына конкретный план жазыш керек да. Жөн эле мен машина алгым келет эле, мен үйлүү болгум келет эмес. Планыңызды так жазып өзүңүз билип каласыз, сизге ошондой сигнал кетет. Ошого аракет кылып баштайсыз. Үй алууда делечи, мына 2 батырлуу, 2 комнатасы бар, или 3 комнатный квартира. Жакшы райондон, мынчанчы убакка чейин деп. Бүт жазылган цель, ошо максатыңыз конкреттүү жана жакшы describe деп коет англисче. Описание болуш керек. Анан эң негизги нерсе аракет. Жолдорду иштеш керек. Ошо нерсеге жетиш үчүн. Жөн эле отуруп алып, алма буюш, озума туш деген нерсе болбойт бул жашоодо. Анан сиз выходторду издеп баштайсыз. Финансовый жактан болсо дагы кандай жолдорду издеп баштайсыз. Кантип мен
айлығымды көбөйтсөм болот, кайсыл жактан пассивный доход алып келсем болот деп аракет. Бардык нерсеге мен күч аракет менен жете аласыз деген ишеничтемин. Ошол эле учурда китеп окуш керек. Китеп адамдын подсознаниясын дагы көп потенциалдарды ачат. Туура китептерди окуш керек. Анан дисциплина керек. Эң негизги нерселер дисциплина. Эгерде бир планды кармадыңыз, ошол план менен жылам десеңиз, ошол пландан чыкпашыңыз керек. Бир жыл бою тойлорго барбайм дедиңиз, тойго барбаңыз. Тойго кеткен акчанын баарын ошо максатыңызга жумшаңыз. Туулган күндөргө там кандай десем вечеринкаларга, там жолугушууларга барбайм десеңиз, ошондой кылышыңыз керек. Потому что бир нерсени жертвовать этпей туруп, бир нерсени бербей туруп, бир нерсени алуу болбойт. Бир нерсе аларда адам сөзсүз түрдө өзү бериш керек бир нерсе. Ошого берүүнү да билишибиз керек да. Бардык эле нерсени алып бергенге возможность негизи болбойт. Ошого приоритет коюшуңуз керек да. Мындай өзүңүзгө өтө баалуу нерсеңизди жоготуп алгандан көрө сизге азыр жашооңузга мешает этип сизди артка тарткан привычкалар ар бир адамда болот. Ошо привычкалардан айрылышыңыз керек. Биз мына үй бүлө катары уже канча бир 6-7 жылдан бери минимализмди, тайм менеджментти практика кылып келебиз да. Ар дайым план жазабыз. Эртең менен туруп бизде уже план бар, бүгүн эмне кылабыз, саат мынчага чейин иштейбиз ба. Жумуштагыдай эле, жумушта ар бир күнүңө пландап иштейсиң го. Скрамдайбыз да, чын эртең менен туруп жумушта стендап болот. Командаңа айтып бересиң, мен бүгүн мындай-мындай проекттерди бүтүрөм, мындай-мындай иштерди жасайм дегенди. И жашообузду дагы ошондой кылганга аракет кылганбыз. План менен иштешиңиз керек да. Ошо планды чыгарбаганга дисциплина керек. Ал дисциплинаны өзүңүз гана сактайсыз. Эгерде өзүңүздүн планыңызды өзүңүз бузуп жатсаңыз, ошону байкап оңдош керек. Бул өтө кыйын нерсе, бул практика менен келет, бирок жашооңузду кыйла оңо жеңилдирет. Жума сайын убакыт жетпей калса, ар бир ай сайын анализдеш керек. Убактыңыздын көбү кайсыл жака кетип жатат? Каражаттын көбү кайсыл жака кетип жатат? Бул өтө маанилүү. Анан сиз билесиз, эмнеден азайтып, эмнеге кошсо болот. Допустим, ар бир адам өзүңөрдүн гардеробуңарды, шкафыңарды ачып көрсөңүздөр, бир жылга, эки жылга жетерлик кийим бар да. Бирок биз ушундай кандай десем подсознание бар экен, ар бир сезондо жаңы кийим алыш керек, ар бир сезондо былтыркыны кийбеш керек дегендейчи, жаңы кийгиң келет, жаңы алгың келет. Эгерде элестетип көрүңүз, сиз бир жыл, эки жыл таптакыр эски кийимдериңизди эле иреттеп, таза жууп, жакшынакай аккуратный кылып кийип жүрө берсеңиз, ошо эки жылдык акчага, кийимге кеткен акчаны сиз билимге инвестиция кылсаңыз болот да. Курстарга, конференцияларга, сабактарга, онлайн болобу, офлайн болобу, бир метаптарга, азыр онлайн аябай өнүгүп жатпайбы, ар бир эмне багытта ар кандай эмелер бар, сабактар бар. Ментальный өзгөрөм десеңиз, сонун креативный сабактар бар, психологтор менен сабактар бар, жашоону башка жака буруп ой жүгүртүүнү өзгөртөм десеңиз, финансовый грамотность, тайм менеджмент, жашоону пландоо, бардык нерсе жөнүндө сабактар бар. Ошо кийимге, ошондой кереги жок нерсеге, тойго кеткен акчалардын баарын адам өзүнүн билимине ошондо жумшаса болот. Менден көптөр сурайт да, эми ушинтип айта бересиң, анан ага мен акчаны каяктан табам деп. Бирок ошол эле адамдар тойго барганды токтотпойт, жанагындай ширенелерге барганды токтотпойт. Бизде той топур аябай көп. Ошолорду азайтса, кыскартса, бюджетти туура колдонсо, бардык нерсеге жетишсе болот деген ойдомун. Ошого ушул тема жөнүндө негизи сурангандар аябай көп да. Чоң финансовый грамотностька кошуп дагы конкретный бир ресурстар менен китептер менен кошо айтып берем. JavaScript үйрөнөйүн деп жатам, кандай карайсыз дейт. Негизи JavaScript новичокторго аябай жакшы күн чыгып жатат. Бул фронт-энд да, веб-девелоперлер, фронт-энд инженерлер JavaScript'тен баштайт. Кыргызстанда болсоңуз, тем более Кыргызстанда фронт-эндтерге мүмкүнчүлүктөр көбүрөөк.
бизде ошо фронтендер аябай керек экен. UI/UX дизайнерлерди иштеп жаткандарды көрүп атам. Анан новичокторго бэкэнд, фул стакка караганда эгерде программист болом десеңиз, фронтенден баштаган жеңил. Ошого туура эле ойлоп жатасыз. Келечегиңди коркуу менен караба деп коюшат го, ошол боюнча айта кетсеңиз дейт эми. Бир эле Кудайдан коркушубуз керек, Аллахтан коркушубуз керек. Канча күн жашайбыз, аны да билбейбиз. Орусча сонун сөз бар, жить здесь и сейчас дегендей. Азыр жашап, бирок эртеңки күндү дагы ойлонуп, бүгүнкү күндөн рахат алууну билиш керек. Анан көптөр эле ойлойт баягы жить здесь и сейчас дегенде. Бүгүн бүт акчамдын баарын, бүгүн тратить этип салып, бюджеттин баарын жок кылып, мен бүгүнкү күн менен жашашым керек деп. Мен андай деп ойлобойм. Мелочтор деп коет го мындай. Бул мындай майда нерселерден бакыт алууну үйрөнүшүбүз керек. Коркуу менен жашаган нерсе уже бул стресс да. Коркпош керек деп ойлойм, башка эч нерседен. Адамдан адам коркпойт, банкрот болгондон коркпош керек. Бай жашагандан, кедей жашагандан эң негизгиси достойно жашашыбыз керек деген ойдомун. И ар дайым аракет менен жашаш керек. Аракет кылган адам, ак мээнети менен үй бүлөсүн баккан адам өзүнө да жагат, жүрөгү да таза болот, Кудайга да жагат деп ойлойм. Ойлойм. Амин балдар. Каяктасыз дейт, Молокай аралында. Канча тил билесиң дейт. Сүйлөгөн тилдер боюнча айтсак, кыргызча эне тилим, орусча, орус мектепте окугам, орус садикте окугам, орус энвайрментте чоңойгом шаарда, ай жана англисче. А эгерде программирование жөнүндө айтып жатсаңыз, Python, Shell, PowerShell, Groovy билем бир аз, Jenkins көп колдонгон үчүн, Ruby'нин основаларын билем, Chef колдоном. Тераформдун тилин билем. Дагы. Ошол. Негизи эле жаңы тил үйрөнүш өтө деле мындай оор эмес. Эгерде бир тилди жакшы билсе. Грин карта боюнча мен YouTube'да видео тарткам. Аябай көп келген суроолордун баарына ошо грин карта боюнча 1 саат сүйлөп бергем. Ошол видео грин картага кызык болгон адамдарга туура келет. Саат канча болду? Бизде мынакей жаңы эле таң атты, саат 7. Which language do you speak? Kyrgyz language. It's my native language. Эжей кайсыл жактасыз дейт. Гавайи аралындамын. Точнее тагыраак айтканда Гавайи аралдарынын ичинен Молокай деген кичинекей аралдабыз. Ушундай жолдор бул жакта, светофор жок. Азыр 3 сааттык жол бул жака басабыз, бир пляжга барабыз, кайра 3 сааттык жол үйгө. Ошого 1 саат сиздерге бөлүп түз эфирге чыктым. Силердин стористериңерди көрүп дайым маанайыбыз көтөрүлүп турат дейт. Чоң рахмат, мен дагы маанайым аябай сонун бүгүн. Кечээ кечинде балдарга печенье бышырган, тамак жасап, сэндвичтерди алмалардан кесип бүгүнкү күнгө даярдагам. Негизи биз азыр негизи эле үйдөн тамактанабыз. Чикагода жашаганда деле үйдөн тамак жечүбүз. Азыр тем более кичинекей арал болгон үчүн бул жакта тамакты сатып жегенге мүмкүнчүлүк жок, потому что ресторандар, мындай кафелер жок экен. Ошого 100% үйдүн тамагына өткөнбүз. Күн аябай жарык тийип жатат. Заматсыңар дейт. Кайсыл китептерди сунуштайсыз дейт кыргызча. Чыңгыз Айтматовдун китептерин деп айтмакмын. Ар бир китебин кайра-кайра окуп чыга турган китептер. Марбайджиевдин китептерин жакшы көрчүмүн. Кыргызка литература негизи мага аябай жагат. Анан мындай план коюу, финансы жактан, бизнес жактан кыргызча китептерди билбейт экен. Мен чынын айтсам, көбүнчө англисче окуйм да. Анан орусча китептерди иногда карап калам, бирок англисче окуп калдык акыркы 4-5 жылдан бери. Доступный болгон үчүн го дейм. Анан
бардык эле ошо финансы жактан, саморазвитие, тайм-менеджмент, өзүң өнүктүрүү боюнча китептердин бардыгы оригиналдары. Негизи ошо англисче болгон үчүн оригиналын окуганга аракет кылабыз. Сөзсүз түрдө карап көрөйүн, кыргызча кандай китептер бар. Бар болсо китепти издеп тапканга аракет кылам, телеграмга жөнөтүп коем. Негизи да бир 5-6 китеп бар, телеграмга жөнөтөм. Эсимен чыкпай турсун. Анан таап интернеттен карап көрөйүн. Жакшы китептер болсо кыргыз тилинде бөлүшүп коем. Например, кайсы китеп дейт? Финансовый жактан мага Роберт Киосакинин бардык китептери жагат. Бир 7-8 китебин окуп көрдүк быйыл. Мен да окудум, бакытта окуду, бизнести алып жүрүү боюнча, акча сарптоо боюнча, инвестирование боюнча бардыгы жакты. Адан сырткары Бодо Шофердин китептери аябай жакты мага. Электр качып атат. Эжеке, менин компьютерди такыр түшүнө албай, кызыкчу эмес мен. Эми гана кызыгып баштадым, үйрөнүп кете аламбы дейт. Бардык адамдар ошондой болот. Мен таныган айтишниктердин 80% дейин же 90% десем деле жаңылышпасам керек, компьютерди түшүнбөгөн обычный колдонуучулар эле болчу. Кирип Word'ду, Excel'ди эле ачып или компьютерди ачып кино көргөндө гана билген адамдар азыр IT жаатында иштеп карьера куруп жатат. Ошого чөлөнбөңүз. Как говорится, мен кыла алсам, сиз да кыла аласыз. Ар бир адамдын колунан келчү нерсе, кызыгуу тапса болот. Тем более программист болуу бул компьютерди прям чачып ичин оңдоо эмес да, компьютер оңдобойсуз. Ар бир кесиптин өзүнүн предназначениясы бар да, и өзүнүн кыла турган жумуштары бар. Программисттер компьютер оңдобойт. Программисттер компьютерди ачып, ичиндеги бир программаны эле колдонот. Ошол программада код жазат, ошол программа аркылуу кодун репозиториге жөнөтөт, серверлерде жүгүртүп, тест кылат. Мындай айтканда колдонмолорду вебсайттарды жасайт. Анын баары software деп коет. Бул программа. Компьютердин ичинде колдонулган колдонмолордун баарын ошо программисттер жасат. А сиз айтып жаткандай, компьютерди ачып, чукулап, рамдерин оңдоп, бузулуп калса, аларды чукулап оңдогондордун баары көбүнчө десупорт деп коет. Эле айти суппорт деп коет. Негизи аталышы көп, ал башка багыты. Ал ошо эмнеде айтканда механиктер, компьютердин механиктери десем болот, оңдогон, чукулаган адамдар. Алар таптакыр код жазбайт, код эмне экенин билбейт, программалоо эмне экенин билбейт. Алар именно hardware деп коет. Айтиде эки термин бар да. Software жана hardware дейт. Software бул программалар, колдонмолор. А hardware дегенде бул ата айтып тургандай эле колго кармап мындай предметтер. Колго кармап көзүңүз менен көрө ала турган. Бул компьютер, мышка, клавиатура, компьютердин ичиндеги карта памяти, RAM, ошонун баары, компьютердин корпусу, бүт ошолордун баары hardware кирет. Серверлер, ба data center'де турган. Вот ошондой түрлүү кесиптер бар. Тайм-менеджмент аябай чоң тема. Мен аябай көптөгөн конференцияларга, сабактарга баргам. Кыска айтканда, тайм-менеджмент бул убакытты туура колдонуу. Убакытты продуктивно колдонуу. Мен сизге «Магия утра» деген китепти биринчи окуп чыгыңыз деп айтмакмын. Кто рано встает, тому Бог подает дегендей орусча. Ошол сыяктуу эле канчалык күнүңүздү эрте баштасаңыз, ошончолук пайдалуу болот. И ошо эрте мененки жашоонун магиясы жөнүндө дейин китепке окшогондой. Же ошо эрте мененки убакыттын секреттери жөнүндө ошол китепте аябай жакшы жазылган. «Магия утра» деген китепти тайм-менеджментке, убакыт жөнүндө кызыксаңыз сөзсүз түрдө окуп көрүңүз, ал аябай пайдалуу. Мен окуп, былтыр окугам мен. Былтыр январь айында, ошо почти бир жыл болуп калды. Окуп, аймагы аябай жагып калып, бүт досторум менен бөлүшкөм. Сен да оку, сен да оку деп, анан бакытты да окуткам, оку эле оку деп. Ага дагы аябай жаккан анан.
Какой язык программирования нужно выучить для новичков? По-разному, потому что это от человека и от выбора зависит. Каждый язык программирования предназначен какой-либо работе. Допустим, если вам интересно фронт-энд или веб-девелопмент, то тогда начните с JavaScript. Если бэк-энд, то Java. Либо Python. Если дата, там серверная сайт, DevOps сайт, то Python тоже хороший язык. И плюс смотрите на уровень сложности. Все говорят, что Java — это сложный, да, язык по сравнению с Python и JavaScript. Поэтому, если хотите что-то легкое, чтобы у вас сразу получилось, начните с веб-девелопмента. Это HTML, CSS, JavaScript. Получается, фронт-энд девелопер. Там забудете. И то, что классно в IT-сфере, в программировании, да, в целом, что менять профессии намного легче, чем в других профессиях. Поэтому вот вы стали фронт-энд-инженером. Выучили HTML, CSS, JavaScript. Там год или полгода поработали. Вы знаете, как фронт-энд работает, и вы хотите на бэк-энд перейти. Вы подучиваете еще там Java или еще какой-то язык Python, допустим, да? И переходите смело на бэкэнд, становитесь бэкэнд инженером. И потом вы хотели стать full-stack девелопером. Опять за 2-3 месяца подтягиваете какой-то скилл, доучиваете какой-то язык или получаете практику, и можете переходить уже на full-stack девелопера. Поэтому менять профессию в IT-сфере намного легче, чем в других. Она очень гибкая. Эта сфера. Мне поэтому нравится. Тайм-менеджмент, тепе мне не түшінсек болот, ушул нерсені түшінбеймейт. Жөнекі, қырғыз тілінде айтқанда, тайм деген бұл уақыт. Менеджмент деген бұл башқару. Уақытты башқару. Уақытты тура башқару. Корпорациялар айвай қолдуын баштаған бұл нерсені. Чтобы шо компания астыға батырақ жылыш үшін. Шындай инвайрменттерді қолдуын атайын. Тренингтер болгон, ошондой адистер келген. И ошол time management, lean, agile деп да коёт. Бүт практикалар да бул. Ошо практикалардан бириктирип, ар бир компания өзүнө туура келген методду колдонгон. Ошондо ошого сөз айтып тургандай эле time бул убакыт, management башкаруу. Это Америка дейт ооба. Тура жазыптыр. Тайм-менеджмент. Убакытты тура пайдалану. Тура. Рахмат сізге. Саламатсыз бы. Мен сізге жазам. Тақыр жоу бербейсіз. Дайректі қарап қойыңыз жоу дейді. Дайректі қарайым. Түз эфердің башында айтқам. Дайректі жүздеген қаттар бар. Ашып кетті. Уақыт жоқ. Ал жаққа. Негізелі инстаграмға мен кирбе калдым. Негедир аралга келгенден кийин интернеттен детокс болгум келди. Алыс бол, өзүм эле алыстап кеттим да. Лентаны такыр карабай. Сторис деле киргизгим келбейт. Иногда эле киргизип коюп атам, что мен бармын дегенсип. Аябай кызыктуу видеолор бар эмес менде. Кече жакында бул же башка хайкинге бардык, потом башка хайкинге бардык. Эртең менен балдар менен китеп окуп, сүрөт тартып, негизи киргизем десем аябай кызыктуу нерселер көп. Бирок желание жок болуп атат негедир. Ошого балким эс алгым келип атат. Анан дайректке сөз түрдө жооп берем. Аракет кылам. Күтүп туруңуздар. Ачканда жөн эле ооба жок же саламатсызбы деп эле жооп бере эле турган суроолор эмес да. Ар бир суроого ойлонуп тура кеңеш бериш керек. Жазайын десем аябай узун сообщение сүйлөш керек. 1-2 минутада аны түшүндүрүп бериш да кыйын болот. Татаал кандай десем акыбалдар, ситуациялар болуп калат. Бирөөнүн мындай жашоосу чечилип жаткан болот. Бүтүрүүчү же бирөө кесип тандап жатат, бирөө жумушун таштап жумушка айтын окуйун деп жатам дейт. Ар бир адамдын өзүнүн ситуациясы болот. Анан ага мен мындай кандай десем
безразлично карап эле ооба жок билбейм деп жооп берип коюш менин оюмча туура эмес деп ойлойм да. Мен ошого бир убакытты өзүмө бөлүп, ошо адамдын ситуациясын түшүнүп, анан чындап өзүм ошол ситуацияда кандай кылмакмын, эмне кылмакмын деп жооп бергим келет да, чтобы менин атайын мага убакыт бөлүп кеңеш сурап жатса, ошо кеңештин пайдасы болсун. А жөн эле билбейм, ооба жок деп койсом туура эмес болуп калчудай сезилет. Ошондой жоопкерчиликти алгым келбейт иногда. Анан күтүп турсун дейм, убакыт келгенде жооп берермин деп. А кээ бирки ситуациялар болуп калат, бүгүн проблема, а мен 1-2 жума дайын жооп берсем ал проблема уже жакшы жагынан чечилип калган учурлар болот. Ар бир суроону окуп, так, түшүнүп жооп бергим келет. Мысли материальны дейт. Туура айтасыз. Биз биринчи оюбузду өзгөртүшүбүз керек да. Позитивно ойлонгонду үйрөнүшүбүз керек, анан жашообузга позитив келип баштайт. Адамдардан только жакшылыкты көргөндү үйрөнүшүбүз керек. Негативди да четке какканды да четке чыгарганды үйрөнүшүбүз керек. Жашообуз өтө кыска. Ошого жашоонун негизи негативдүү нерсеге кетиргенге пайда жок, да смысл дагы жок деп ойлойм. Позитив менен негативди бөлүү бул биздин колубузда. Негативдүү нерселерди менен урушпай эмес, а өзүң алыстап кеткенди үйрөнгүлө да. Мен ошону көп жылдан бери практика кылып келем. Убактыңды туура нерсеге, туура адамдарга кетиргиң келет. Үй бүлөңө кетиргиң келет. Ошого негативден өзүңөрдү алыс кармаган сайын өзүңөрдү бактылуу сезип баштайсыңар. Тойго барбасак, бизге да келбейт деген түшүнүк бар. Ал маселени как мы будем решать дейт. Очень редко барабыз. Бирок барсак, биз ошо той берип жаткан үй бүлөгө от души сүйүнгөн адамдардан болуп барабыз да. Алардан обратно эч нерсе күтпөйбүз. Ошого көп нерседен баш тартып коюу бул нормальный эле нерсе да. Апакелер, атакелер кандай түшүнөт билбейм. Мен кечирип койгула. Мен ошондой деп ойлойм. Тойдо негизи ким болуш керек? Эң жакын адамдар болуш керек. Бул сенин ата-энең, бир туугандарың. Тем более бир тууганды дагы ситуациясын түшүнүп көрүш керек. Бир тууганыңдын мүмкүнчүлүгүн болбой жатканын көрсөң, ага возможность бериш керек. Хорошо, мен тарынбайм. Мүмкүнчүлүгүңө кара дегендейчи. Дагы көптөгөн тойлор болот, ошондо жолугабыз. Тем более мен тойго барбай туруңуз деп мен өмүр бою деп айткан жокмун да. Бир жыл, эки жыл сиз өзүңүздүн планыңызга, максатыңызга жеткиче. 1-2 жыл бат эле өтүп кетип атат, көрүп атасыздар. Убакыт учкан куш болуп атат. Балдар бат чоңоюп атат. Ошого 1-2 жыл тойго барбай койсоңуз, эч ким деле байкабай деле калат деген ойдомун. Анан 1-2 жылды тойдон детокс алгандан кийин, эс алгандан кийин сиз уже түшүнүп каласыз. Тандап каласыз. Бир айда 5-6 чакыруу келсе, кайсынысына барсам депчи, ошо өзүңүздүн жүрөгүңүзгө жакын адамдын тоюна барып, ар бир адам ошентип жашаш керек деп ойлойм. Ар бир адамдын өзүнүн жеке жашоо бар, бюджети бар, проблемасы бар. Анан убакытыңыздын, күчүңүздүн баарын башка бирөөнүн проблемасына, башка бирөөнүн жашоона же мындай жашооңузга пайда алып келбеген нерселерге кетирип, анан өзүңүздүн жашооңузга келгенде энергияңыз, күчүңүз, убактыңыз калбай калса, бул туура эмес деп ойлойм. Биринчи приоритетте адам өзүнүн ден соолугу, өзүнүн үй бүлөсү болуш керек деп ойлойм. Бүлөдө ата менен апа бактылуу болсо, балдар өздөрү эле бактылуу болот экен. Бизди көрүп, бизден энергия алып, биздин күлгөн лицообузду көрүп, өткөн убакытты көрүп, балдар жакшы чоңоет, бактылуу чоңоет. Бактылуу үй бүлөдө чоңойгон бала келечекте чоң-чоң ийгиликтерди жаратат. Саламатсызбы? Мен программистке тапшырайын дегем. Кайсыл түрү жакшы дейт. IT багытындагы актуалдуу 30 кесип жөнүндө. 10 бу 11 пост бар, ошонун баарын окуп чыгыңыз. Ошо 30'тун ичинен бирөөнү тандасаңыз болот. Описаниялар менен жазылган кайсы кесип эмне жумуш аткарат. Анан ресерч жасаңыз, интернеттен окуңуз, допустим, фронт-энд инженер, кем работать, чем занимается, девопс инженер, кем работать, чем занимается, да, элементарный эле нерсе да, дата сайенсист, эмне жумуш кылат деп жазсаңыз, аябай көптөгөн маалымат чыгат. Ошону бир саат убактыңызды кетирип изилдөө жасаңыз, өзүңүзгө эле
чоң пайда болот. Бир адам өзү тандаш керек. Эң негизгиси мен айтмакмын сизге. IT жаатындагы кесип тандаңыз. Неме важно, программист болобу, DevOps болобу, QA болобу, веб-дизайн болобу, Data Science болобу. IT жагынан тандаңыз. Ошондо жаңылышпайсыз. IT'нин бардык багыты актуалдуу. Эжеке грин-карт уткандан кийин шаарды өзүбүз тандайбызбы дейт. Ооба, шаарды өзүңөр тандайсыңар. Эми көбүнчө кыргыздар баягы кыргыз комьюнити бар жерлерди тандаганга аракет кылат келгенде. Жардам көрсөтөт да. Кыргыздар бул жакта негизи эле аябай ынтымактуу. Бири бирине поддержка берет, бирин бири колдойт, үйүндө жашатып турат. Башындай үй бүлө келгенде кыйналса, мебель, кийим, идиш аяктарга чейин бөлүшөт, мага аябай жагат. Анан праздниктерде жолугуп турушат. Кыргызстан салтын унутпайлы деп анан Кыргызстанда негизи кыргызга ыйык болгон майрамдардын баарын белгилешет. Ошого байланыштуубу дейм. Грин-карт утуп келген үй бүлөлөр дагы ушундай штаттарды тандайт. Анын көбүнчөсү ушу танышы бар штаттарды дагы карашат эми. Таныш бар жерге келсең бир аз жеңил болот деп ойлошот да. Негизи эле ошондой болуш керек. Бул Чикаго, Иллинойс штаты, Огайо штаты, Пенсильвания штаты, Нью-Йорк, Калифорния. Ошол жакта кыргыздарды мындай көбүрөөк. Кыргыз үй бүлөлөр көп болгондуктан жеңил болот. Анан убакыт өткөндөн кийин үй бүлөлөр өздөрү чечет. Каяка кеткиси келет, кайсыл шаарга барып жашагысы келет. Ушундай. Кыргыздар бардык жерде ынтымактуу болгону жакшы да. Америка десе бийик батирлер эси бизге келет эле, көрсөтүүлөр да бар экен дейт. Америка ошол жагы менен өтө кызыктуу. Америкада сиз айткандай бийик-бийик, дүйнөдөгү эң бийик имараттар бар, шаарлар дагы бар. Эң кооз көл, тоолор дагы бар. Океан дагы бар. Токойлор, джунглелер дагы бар. Ушундай аралдары дагы бар океандын ортосунда. Гавайи негизи Тихий океан, Тынч океандын ортосунда да. Бир жагы Америка, бир жагы Япония. Япония менен Американын ортосундагы кичинекей аралдар. 8 арал бар. 8 аралдын 6-унда жашоо бар. Анан ошо 6 аралдын ичинен 5-чи орунда чоңдук жагынан турган аралдабыз. Молокай деген. Почему пешком дейт? Баскан жакшы да. Бүгүн тем более суббота. Суббота эртең менен активный үй бүлөлөрдөнбүз, активный спорт кылганды жакшы көргөн үй бүлөлөрдөнбүз. Балдарыбыз жаштыгына карабай, кичинекей чагынан эле мени көптөн бери мен менен дос болгон инстаграмдагы досторум билсе керек. Аларды биз коляскасы менен, коляска эмес, трейлерге салып алып, велосипед менен да сүйрөп жүрчүбүз. Кызым кичинекейинен скутер тебет, сүзөт, велосипед, ошо мындай аябай активный спортту жакшы көрөбүз. Чуркап, хайкинг, колубуздан келген спорттун баарын жасаганга аракет кылабыз. И балдарым жакшы басат. Бүгүнкү маршрут 8 майл. 8 майл это 17 километр примерно. 17 километр туда и обратно. Программированияны нолдон баштап алып кетсе болобу дейт. Болот. 100% болот. Мен дагы нолдон баштагам. Мен дагы мектептен же университеттен баштап программист болбогом. На улице холодно. Нет, не холодно, вот мой купальник. Мен негизи ушундай купальник кием. Көрсөтүп койсом болот. Ушундай купальник, жени бар, жакасы бар, мойну жабылган. Сууга да түшсө болот. И жакшысы ушундай кийимдерди солнцезащитный крем сыйпабайсың да. Өзүнүн SPF бар. Анан жабык. Өтө ачык кийинбейм. Байкасаңыздар керек негизи эле. Өзүңдү да комфортно сезесиң. Ушундай купальник кием. Сууга дагы жарайт, жени дагы узун. Мойнду да жабат. Сөөктөр көрүнбөйт. Удобный аябай. Балдаркы да ушундай күнгө дагы күйбөйт баягы ысык болгон үчүнчү. Ушундай кийим кийип жүрөбүз. Обязательно баш кийим ысык өтүп кетпеш үчүн. Бизде, кстати, 30 градус ысык. 28, 29, 30 айлана тегереги.
Америкага баруу үчүн атайын Польша аркылуу барайлы деп, азыр Польшага окууга тапшырайын деп жаткам. Жакшы план экен. Ушундай адамдар мага аябай жагат. Мындай план коюп, максат коюп, ошого жеткенге аракет кылган адамдар жагат да. Көп каттар келет эми. Америкага барайын дедим эле, эмне кылыш керек деп эле жаскандар аябай көп да. Эмне кылыш керек? Ар бир адам өзү билет го дейм да, анын мындай оңой жолун издеген адамдар аябай көп. Же болбосо жөн эле мындай ойуна келип кетти, окуганга деле планы жок. Даже окуу таап деле берип, мына мынча контракт экен, келип собеседованияга документтериңи жаса, кир, билет алып, и точнее виза алсаң билет алып келип окуй бер деп, даже бүт условияны түзүп берсең да окубайт да мындай адамдар. А бирок мындай адамдын убактын алат. А мына эже жазып жатат, аябай сонун. План бул. План коюп, жолдорун өзү издеп жатат. Польшага барайын, Польшадан кийин Америкага магистратурага барайын, же докторантурага барайын. Бул планды кылып көрөйүн деп керке. Мен көбүнчө айтам, мындай Америка иногда болбой калат да, бул ачуучундук. Америкага окууга өтүп деле виза албай калган адамдар аябай көп. Анан ошон менен колун таштап коёт. А кээ адамдар бар, Америка болбосо Канада. Канада болбосо Австралия. Австралия болбосо Европага барайын, ошол жактан билим алайын. Анан дагы аракет кылып көрүп, дальше кетем депчи мындай. Аябай жакшы настрой да, и жакшы план деп айтам. Мен деле ошондой кылмакмын. Эгерде ошондой мүмкүнчүлүктөр болуп, ошондой ситуация болуп калганда. Всегда план А, план Б, план С болуш керек адамда. Бир жак болбой калды, колду таштабаш керек. Дагы көбүрөөк аракет кылып, альтернативный вариантын издеш керек. Айтмакмын сизге. У вас все получится. Вам нравится там? Да, очень нравится. Отдыхаем от большого города. Вы же знаете, мы многие годы жили в Чикаго. А Чикаго — это большой город, мегаполис. И мы сейчас отдыхаем от этого, да? Просто дом, работа, пляж. Дом, работа, пляж. Good morning. И вот так вот ходим, хайкинг делаем. Азыр атасы баласым, балдары менен бондинг тайм деп коет, сүйлөшүп, личный уақыт өткөрүп атат. Бермет менен сүйлөшөт, адам менен сүйлөшөт. Негизи бала автоматически энеге жакын болот. Биз 9 ай көтөрүп, сүт менен багып, кормететип, чоңойтуп эме кылган үчүн балада эне менен башкача бир эме болот да, связь болот. А ата менен связь негизи бул процесс менен пайда болот экен. Ата менен ошо нолдон баштап ошо байланышты куруш керек бала төрөлгөндөн кийин. Ошондой мүмкүнчүлүк бериш керек аталарга. Жана ошо мүмкүнчүлүктү колдонгон аталар молодец. Баласына, кызына ошондой убакыт кетирип, потому что мен ар дайым эле айтам да, мен түртүп салсам дагы кайра келет депчи тамашалап. Жок, мен сени, допустим, кучактабайм деп нары түртүп койсоң да кайра келип жабышат. Потому что биз энебиз. Балдарыбыз менен байланыш бар. Ошо байланышты негизи жоготпош керек. А ошондой байланышты ата менен бала түзүш керек. Аны үчүн ушундай убакыттарды өткөрүш керек. Отдельно. Good morning. Отдельно. Гулять этиш керек. Өздөрүнө бир убакыт бөлүш керек. Бир нерселерди жасаш керек. Китеп окуш керек. Өздөрүнчө бир убакыт өткөрүш керек. Сууга түшүш керек. Мен ошо мүмкүнчүлүктү бергенге аракет кылам. Жана и бакыттагы жумуштан кийин бош убактында балдар менен өткөргөндү аябай жакшы көрөт. Булардын ар бир возрасты уникалдуу да. Сүйлөгөн сөздөрү иногда ушундай вопросторду берет, прям почемучка да, азыр особенно кызым. Ойлоносуң кантип ошого башы жетет депчи. Кызыктуу аябай сүйлөшкөн. Биз деле ушинтип убакытты бөлгөнгө аракет кылабыз. Анан бизде еще эки бала болгон үчүн үй бүлөдө правила бар. Жумасына 1-2 жолу балдарды отдельно алып чыгуу. Допустим, мен кызым менен чыксам, бакыт адам экөө өзүнчө убакыт өткөрөт. Же наоборот, бакыт бермет деле алып кетет, мен адамды алып калып өзүнчө убакыт өткөрөбүз. Бул внимание көрсөтүү. Биздин азыркы учурда
жатпай 24 саат суткасына чогуу болгон үчүн ата эненин вниманиясы эки балага бөлүнөт да. Анан чоңу иногда эме болуп калат, мындай өзүн башкача сезип калышы мүмкүн, биз кичинекейин аяп койсок, же болбосо наоборот. Анан экөө тең вниманияны каалайт, бирөө келип кучактаса экинчиси да кучактап, ошондо 100% биздин вниманияны бериш үчүн баланы бөлүш керек. Күнүнө болбосо дагы эки күндө бир жолу 1-2 саатка эле. Анан экөө бири бирин сагынышып калат. Ошентип бири бирин бөлүп өзүбүзгө жаккан нерселерди кылабыз. Кызым экөөбүз көбүнчө Чикагодо магазинге барып, бул милкшейк мындай таттуу бир нерселерди ичсе, мен кофе ичип, аны көтөрүп алып, бир парктарга барып, библиотекадан китептерди алып келип, же жөн эле продуктага барганда. Мен продуктага барсам, бир мерте алып алсам, бир мерте көз продукты жасап, атасы менен баласы жөн эле эмеге прогулкага, площадкага чыгып отдельно ойноп келсе, атасынын бүтүн вниманиясы баласына болуп, там качелияга түшүп жыргап келишет да негизи. Аябай жакшы практика экен. Эгерде көрүүчүлөрдүн арасында балдарыңар бар болсо, ошондой убакыт өткөрүп көрсөңөр, аябай сиздерге да жагат деген ойдомун. Сактап коюусузбу түз эфирде, дейт Ооба. Азаматсыз, ийгилик, дейт Рахмат. Сизге бир проект боюнча жазгам, директи карап койсоңуз, дейт. Окей. HTML'ды түшүндүрүп берсеңизчи кыскача, дейт. HTML эми бул тил, эң жөнөкөй тилдердин бири. Эң жөнөкөй вебсайт жасаса болот. Эми анын ичиндеги правиласы бар. HTML үйрөнгөнгө негизи HTML'ды мектептин окуучусу деле үйрөнүп алат. Аябай жеңил деле. 2 жума убактыңыз кетет, ашып кетсе жакшы үйрөнүш үчүн. Эже, сиз компьютерге канча жашыңызда эле качан кызыгып баштагансыз, дейт. Компьютерге негизи ушу окуп баштаганда кызыккан, мен деле кызыкпачымын компьютерге. Компьютерди колдонуучу эле катары колдончумун да. Ошого ойлонбоңуздар, мен деле мектептен баштап кызыкпагам. Эң сонун, аябай жагасыз, дейт Рахмат. Дейт Рахмат. Эже, туризм кесиби боюнча кандай кеңеш бересиз, дейт. Ар бир кесип жакшы, эгерде кесибиңизди сүйсөңүз. Ар бир адам врач боло албайт, ар бир адам космонавт боло албагандай эле кээ бирки адамдарга айти туура келбейт, жакпайт, окугусу келбейт. И это нормально да. Мен элдин баарын 100% айтиге окуңуздар деп мындай түрттүм, кандай десем, настаивать этпейм. Адам өзүнө жаккан кесипти тандаш керек. Айтинин просто причиналарын айтып кеткем, эмне үчүн айти жакшы, ошол видеолорду көрүп койсоңуз болот. Эгерде туризм сизге жагып жатса, жакшы кесип. Тем более азыр travel аябай өнүктүү тренд. Мүмкүнчүлүктөр чоң. Дүйнөнүн бардык бурчуна барса болот, интернетте бардыгы бар. Тем более Кыргызстаныбыз өнүксө, туристтер көп келе турган мамлекеттерге айланат. Ошого жакшы. Каякта жүрөсүң, дейт. Гавайи аралында. То есть кайсы өлкө? АКШ, Америка Кошмо Штаты. Эже, сиз компьютерге жооп бердим. Мен программированияга биринчи кадам таштап жатам. Мен азыр Java'ны үйрөнүп жатам. Айнушка, сизге ийгилик. Эң негизгиси таштабаңыз. Таштабаңыз, и у вас все получится. Негизи программирование, да, айтиде ийгилик жараткан адамдар, бул таштап койбогон адамдар. Кайра-кайра кыла берген адамдар, кайра-кайра кыла берген адамдар, түшүнбөсө дагы таштап алган адамдар карьера куруп кетет. Ошого эгерде бир нерседен кыйынчылык чыкса, бир нерсеңиз болбой калса, кайра өзүңүздү колго алып, окууңузду уланта бериңиз. Рано или поздно түшүмүн аласыз. Молодец, видно, что трудолюбивая, дейт. Спасибо. Здравствуйте, Дана. Можно будет написать или сделать пост о программировании, а именно сколько времени вы учили язык, в частности, Python. Хорошо, насчет Python могу снять короткое видео, а насчет сколько времени я училась, как я строила карьеру, на какие курсы ходила, как я проходила интервью, стажировку, я про... Это я уже рассказывала, вы можете посмотреть видео, название «Путь к моей мечте» называется, я там вебинар делала с ребятами из Jildiz Academy.
Там были очень классные вопросы. Я думаю, будет вам интересно. Пожалуйста, посмотрите. У меня на YouTube-канале, кстати. Комментарий Лерга Чумрахмат. Есть ли вероятность поменять карьеру после 30 лет в сфере программирования? Или все уже поздно? Даже люди в 50 лет меняют. О чем вы говорите? В 30 лет все начинается. Я знаю очень-очень много ребят, которые поменяли свою карьеру после 35. Поэтому у вас еще есть 5 лет. За 5 лет вы можете построить классную карьеру. Поэтому дерзайте. И у вас все получится. Не переживайте. Да вот Бакыту сейчас сколько? 34. Он почти по 30 начал строить свою карьеру в 27, по-моему. Да, он начал карьеру айтишника в 27 лет. Поэтому сейчас время. Не откладывайте на завтра. Скетчердан берене стейт қызықтыларды. Көргізің стейт бұрыс. Мен негізе шо. Социальный тармақтар жағында айвай жалқу адам оқшойым деп қалам да. Көп стористар қым келбейт. Бардық әлі нәрсені бөлішергін келбейт. Отырған-тұрған нәрсенің барын. Интернеттен мен жашу ұстын бір 2% деле бөліш бөйім да. 15 секундалық стористы мені көрмек. Закат тілі көрсет бөсім. Что думаете о сертификатах Курсера? Ценятся ли такие сертификаты в США? В США ценятся все сертификаты. Все. Они будут это все иметь в виду. Но в основном такие сертификаты, как AWS, Red Hat, Cisco, Azure, они хорошо ценятся. Но сертификаты Coursera, EDX, Linux Academy, тоже люди как-то смотрят на это. Но я не могу сказать или говорить, что они вообще не котируются на 100%. Не котируются. Это плюс вам. Как начать карьеру в IT, если нет опыта, то есть для новичка. Я об этом снимала видео. Пожалуйста, посмотрите мои видео на YouTube-канале. Адамдық сапатыңыз ең жоғарғы деңгейде екен, азамат сіз дейді. Ой, рахмат, айвай. Мақтап салдыңыздар. Если честно, я вам завидую, дейді. Самое главное, что нужно завидовать белой зависти. Так что, если зависть белая, то это нормально. Мен ойлайым, ал качество бардығы адамда болса керек. Ең негізгісі, біреуінің мақсаты сізге мотивация беріш керек. Дай, жаман ойды алып келбей, а өзіңді дағы жақшы деңгелге алып шыққаны жардан бере тұрған зависть болса, это жақшы ле нәрсе ғой деп ойлайым. Потому что, қандай десем, мен бір жақшы нәрсені көргенде, мен өзім жөнінде айтып берейін. Мына чоң-чоң блогерлер бар, айтишник блогерлер бар, у которых по миллион подписчиков, делают крутые проекты. Там каждый год путешествует, балдарында төрешіп, 4-5-тен балдары бар. Айвай соны нәрселерді жасайды. Аларды көріп, мен өзіме бір мотивация алам да. Ей, ошондай қылса болады екен. А мне үшін мен қыла албайм. Давай мен дағы ракет қылайын. Айдана, давай соберись. Бери себя в руки и давай делай, работай деп шындай. Өзімді пұшқылғанға жардан береді. Мен дағы көріп, вау, я тоже так хочу. Мен дағы ошоға жеткенге ракет қылайын, қарашы, қандай соны нәрселерді жасады деп, өзіме ошондайды ондай сабақ алам. Мен ойлайым, ал нәрсе жақсы деп. А есть такие люди, у которых черная зависть. Им не вичинал, им не вичин мен емес. Пусть ана қыда жаман болсын, неге ал жетті, анан хейт қылып аштайды, жаман ойлар кетеді, ошондайдан құдай сақтасын дейм. Андай бұл-бұлғынға ракет қылыш керек, андай ойды да келтірбеш керек деп ойлайм. Бұл өте жаман адамдық сапат деп. Андай нерседен мен өзімді алып қашқанға да әрекет қылам, жақында бағанға да әрекет қылам. Ошоға ойларды дағы айлап ойлануш керек, и тура жаққа қолдануш керек. Еже айтыны 18 жашта баштап 0-дан оқысам, болу курстарға же мұрда практика жоқ болса болбай бұдайды. 18 жашта болсаңыз университетке барыңыз деп айтмақ. Сізде әзір оқуғанға уақыт бар. Мүмкіншілігіңіз бар болса, жоғарғы білім алыңыз. Жоғарғы білім адамға керек. Курстар көбінше дипломы бар, бірақ өзінің кесібін
кандайдыр бир себептер менен жакшы көрбөгөн адамдарга айлыгы жакпаса, туура эмес кесип тандаган адамдарга, мигранттарга, Казакстан, Россияда оор жумуш кылып иштеп жаткан адамдарга туура келет. Что кыска убакыттын ичинде бир кесипти калыш үчүн. Эгерде сиз 18 жашта болуп жатсаңыз, окуңуз. Билимге жумшаңыз күчүңүздүн баарын, убакытыңыздын баарын. Өзүңүзгө убакыт бериңиз. 5-6 жылдын ичинде универде да бүтөсүз. 2-3 курстан практика кылып баштасаңыз, карьера да куруп баштайсыз. Ошондой кеңеш бермекмин. Бүгүн негизи мындай непринуждённый эле мындай разговор кылгым келди силер менен. Официальный бир темада эмес, а сиздерди кызыктырган суроолорго эле. Ошого жөнөкөй эле прямой эфир. У вас очень информативный и полезный блог. Спасибо. Спасибо. Рахмат жан. Ай-ай-ай, алтып жибердиңиздер. Вирджиния, welcome to my blog. Hello, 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 hi, дейт. Көп суроолорго негизи YouTube-да жооп бергем. Automation. Ай, суроолор көп го. Инвестиция боюнча айттым. Окей, хорошо. Көп-көп видеолорду киргизем буйруса. Анда ушу менен прямой эфирди жыйынтыктай берсек болот. Видеону сактап, жүктөп койгонго аракет кылам. Көрүшкөнчө.